Негизинде биз башынан ошо баткен элдер билгендей эле ушу баткендерди кайра иштетүү өтө бир маанилүү болуп турат. Анан ошол нерсени колго алалы деп максатта бир 5-10 жылдан бери эле аракет кылып жүрөбүз. Анан жалпысы 10 жыл алдын ушундай максат койгонбуз. Анда мен да мындай жаш болуп жаңы баткенге келген болчумун. Анан 5-6 жыл изилдедик. Акыркы 3-4 жылдан бери ушул баткендерди кайра иштетүүдө технологиялар жок экен. Бизди көп убакыт ошол алды. Азыркы учурда ошол цехти уюштуруп, бул цехте бир нече продукциянын технологияларын чыгардык. Азыр эми ошол ар бир технологияда чыккан продукцияны кеңейтебиз деген бир экинчи этапка келдик. Буюрса ошол эле мезгилде Кыргызстандагы жалпы эле Кыргызстан боюнча дүкөндөргө чыгарылды деп биринчи тестовый соодаларыбызды аракет кылып баштадык. Бул Ош шаарына, Жалал абад шаарына, жакынкы аралыкта Бишкекке жиберилет деген ойлоо пикирлер турат азыр. Негизинен баардыгы өрүккө байланыштуу продукциялар. Бул биринчиси тамак аш тамагында бул өрүктөн сироп чыгарабыз. Шире мындайча айтканда бул оңой даярдалуучу тамакка кирет. Бул кафе, ресторандарга аябай ыңгайлуу. Себеби дегенде бул баасы дагы арзан. Анан экинчиден баягындай ар бир даярдаганда жаңы даярдалгандыктан, мисалга эгерде ошол шербетти бир күн алдын даярдай турган болсо, биздин ширеден жасалган неме 10-15 мүнөттө даярдалат. Бул өтө маанилүү. Ал бизнес үчүн бул өтө маанилүү. Ошол эле мезгилде жанагындай даамынан дагы, сапатынан дагы, баасынан дагы аябай мындай ыңгайлуу дагы. Анан андан сырткары биз экинчи тармагыбыз бул ошол эле шербеттин магазиндер үчүн чыгарган түрү бар. Бул 200 грамм ой. Бул биринчи иретте ушул жаш балдарга бир туура тамактануусун аз болсо да салым кошулсун деген максатта. Себеби бизде көптөгөн суусундуктар баардыгы чет өлкөнүн химия концентраттарынан жасалат. Ошого байланыштуу биз өзүбүздөгү натурал продукцияны балдарыбызга арзан баада, доступный баада жеткиликтүү болсун деп ушундай продукция чыгарганбыз. Анан үчүнчү продукциябыз бул косметика тармагында бул баягы данектин өрүктүн данегинен май чыгарабыз. Ушул майды биз баягы адамга мындай косметика тармагын ыңгайлаштырып упаковкалап чыгарганбыз. Бул дагы бир болсо жакынкы аралыкта бир чоң орусча айтканда вложение болот, акча киргизилет, инвестиция болот. Буну кеңейтебиз деген бир ошол этапта турган учурубуз. Биздин азыркы изилдөөлөрүбүздүн негизинде алыскы чет өлкөгө ушул данек майынан, данектен баштасак туурабы деп эсептеп атабыз. Себеби дегенде бул баягындай өндүрүү процессинде мисалга багбанчылыктагы бул дагы данек дайыма эле таза турат да. Себеби дегенде бизде сыртка сатыштын бирден бир кыйынчылыгы биздин өрүктөрдүн сорттору ар кандай, бул жергиликтүү тарыхтан бери келип аткан өрүктөр болсо ошондой да. Анан ошол себептен ички данектер болсо бул дайыма бир түрдүү болгондуктан биз ушуну мындай туура таап, ушул тем более баягы косметика тармагы бул өтө бир маанилүү. Бул жактан дыйканга дагы, кайра иштетүүчүлөргө дагы баардыгына кызыктуу болот деп ойлоп турабыз да буюрса.